Ассалому алейкум, урматтуу Ош Кабардын көрүүчүлөрү, биздин мекендештер, амансыздарбы? Бүгүн 2019-жылдын 8-июну, биз Ош шаардык борбордук унаа базарындабыз. Бул чыгарылышта биз сиздерге бүгүнкү болуп жаткан грузовой автоунаалардын баалары менен сиздерге тааныштырып кетмекчибиз. Биздин каналга каттала элек болсоңуздар, катталууну унутпаңыздар. Кечеги чыгарылышта сиздер көпчүлүгүңүздөр мындай Спринтер грузовой автоунаалардын бааларын сурандыңыздар, ошолорду сиздерге тартып берели. Портер, Лабо, жалпы эле жүк автоунаалары. Бул базарга кирип эле биз мына ал жерде Лабо 2 үлгүсүндөгү жүк унаасы базарга чыгыптыр бүгүн. Бир скат экен. Бир скаттуу Лабо 2 үлгүсүндөгү автоунаа. Чыгарылган жылы болсо 2006-жылы чыгарылган, объему болсо 1, алмашуу жолдору дагы бар экен. Сиздерде машина болсо, алмаштырам деп ушундай Лабо 2 будка үлгүсүндөгү автоунаа издеп жаткан болсоңуздар, сиздерге номерин дагы айта кетебиз. Пробегин, салону, пробеги туура эмес көрүнүп атат. Баасын айта кетсек, баасы 250 миң сом. Варианттары бар автоунаага, алмашуу жолдору. Телефон номерин айта кетсем, 0704 56 59 66 же болбосо 553 менен 85 15 68 номерине байланышсаңыздар болот. А бул ак түстөгү автоунаа болсо Портер 2 үлгүсүндөгү, чыгарылган жылы болсо 2009-жылы чыгарылган, 2.5 объемдогу Портердин автоматы экен. Баасын эми канча деп атасыз бул автомат Портердин? Баасы 480. Баасы 480 миң сом, кеми бар. Наращкалары жокпу? Бул келгенине канча болду эми? Бир ай болуп калды. Келгенине бир ай болду дейт, свежий перегон, жаңы оформление болуптур. Салондоруну, пробегтерин дагы көрсөтө кетебиз. Пробеги болсо 519 миң, кожаный салон. Өзүңүздөр көрүп тургандай, азыр ачкычы жок экен. Варианты бар экен. Жаз, Фит үлгүсүндөгү автоунааларга алмашабыз дейт. Мына автомат. 480 миң, кеми бар. Мына автомат Портер издеп жаткан болсоңуздар, 0559 менен 78 78 19 номерине кайрылыңыздар. Нечте машина келсе, нечте машина келсе, бекер келет экен. 315 бер. 2000. Мына ушул Портерге баа беришти азыр. Учурда 315 миң сом баа берип жатышат. 315 миң сом баа бериптир. Чыгарылган жылы 2000-жылы чыгарылыптыр. Ээси 330 миң сом болушу деп турат. Баасы кызып жатат базары. 500 доллар ака. 500 доллар мага сен Е, берерак де, бая бала дилбей эле. 315 миң мынага көрүшүп атат. Бunda бар эле. 2,5. Yok, келишип бар. Шытыр болуш керек. Бериң авансын. А бул Портер болсо ак түстөгү Портер. Өтө жакшы абалдагы Портер экен. Чыгарылган жылы 2001-жылы чыгарылыптыр. Кабинанын үстүндө багажниктери дагы бар экен. 420 миң сом деп жазып коюптур. 0770 менен 15 37 15 номерине чалыңыздар. А бул Портерди 360 миң сом деп турат ушул Портердин баасына. Чыгарылган жылы 2001 жылы чыгарылыптыр. Жакшы абалда апортер. Пробегин көрө кетсек, пробеги болсо 352 000 экен. Чыгарылган жылы 2001 жыл. Болушу канчага берем дедиңиз? 330 000. 330 000 сом дейт, колго тиери. Ушундай портер издесеңиздер, 557 менен 82 82 21 же болбосо 76 менен 36 00 36 номерине чалып байланышыңыздар. 330 000 сомго портер издеп жаткан болсоңуздар. Бул ак портер тууралуу маалымат бере кетсек, чыгарылган жылы болсо 2001 жылы чыгарылыптыр. Бир кол минилген автоунаа дейт. 370 000 сом кеми бар деп турат. Гарантия, ден соолук. 0770 менен 15 59 33 же болбосо 78 менен 54 73 56 номерине чалып байланыссаңыздар болот. Салондорун дагы көрсөтө кетебиз. Бисмилла деп, мына салонун тартып көрсөтө кетсек, салондору дагы жакшы абалда, бир кол минилген автоунаа экен. Эми, аба, канчага берип бересиз муну? Базар чечет мындай. Эми нак болсо деп, пробеги 263 000 километр экен. Бир ценаны чоттоп келдиңиз да, мынанчагасы берип берем деп. 352 болсо. 352 болсо, 352 болсо берип берем дейт. Бул будка портерди көрсөтө кетсек, односкатный портер экен. Мындай односкатный портер. Чыгарылган жылы болсо 2007 жылы чыгарылыптыр. 2.5 объемдо. Бул холодильникпи же жөн эле будкабы? Жөн эле будка экен. Аз салондорун дагы көрсөтө кетебиз. Пробеги канча? 500 миң сом кеми бар деп турат. Салонун дагы көрсөтө кетсек. Пробеги болсо 816 миң. Ушундай односкат будка портерлерди издесеңиздер, 552 менен 23 02 29 номерине байланышыңыздар. Ошондой эле односкатный жанаша турган портерди көрсөтө кетсек, будка экен бул дагы. 2007 жылы чыгарылыптыр, 2.5 объем. 0770 менен 48 32 94. Мына абалы жакшы. Салонун дагы көрсөтө кетсек, бул салону. 195 миң. 195 миң пробег экен. Пробеги дагы аз экен бул портердин. Баасы 300 миң сом. Кеми бар экен бир аз. Варианттарычы? Вариант. Варианттары жок дейт. Нак акчага сатабыз дейт. 2000 жылы чыгарылган портер болсо учурда кызуу баа болуп жатат. Ээси 300 миң сом кеми бар дептир. Ал учурда 270 миң сом баа беришиптир ушул портерге. 250 миңи нак. 20сын канча күндө берем дедиңиз? 20 миңини 2 айга сурашыптыр. Ошондо 270 миң сом баа болуп жатыптыр ушул портер. 200 миңи нак экен, 70 миң вариант экен, кечиресиздер. Ушул портер. 2 айга 70 миң вариант, 200 миң нак берип жатабыз дейт. Варианты бар экен жок. 982 миң пробег. Пулу жагып береби. Селкең наракы. Жолго туруп Көрүн жакшы болду ача. Накка болбосо 250ге бердиңби? Нак. Yok, 252 boya bermedim. 200 миңин нак deyapman. 70 миңин 2 oyga qo'yib bering deyapman. Ана. Nima kerak yana sizga? 2 oy 1 ming. Нормальный бул. Нормальный. 200 mingni hozir sanab beraman. Азыр ошол сурайм. 70 mingga tilxat yozib beraman. Xohlasangiz mana mashina minib ketaverasiz 70 mingga. Ya mashina ya 100 Opel Agila. 200 ming topdim. Shunday. Нормальный берип атат. Ya mo 30 ming bilan mo kuzib o'ng oladi, chiqadigan joylari. Машинанын турушу жакшы да, аке. Shida men turishga so'rayapman. Турат, эй. Ушунча биз деле коюп беребиз, ушул жерде турабыз, биз постоянно ушул жерде. Бул Портерди көрсөтө кетсек, 2000-жылы чыгарылыптыр, 2.6 объемду. Баасы, болуш ценасы 345 миң деп турат. Салондору 800 миң километр пробегте жүрүптүр. 345 миң болушу деп турат. 0778 менен 94 92 78, 550 менен 30 59 50 номери, 50 номери. Байланышыңыздар. Бул 99-жылы чыгарылган Портер экен, 2.5 объемду, 320 миң сом кеми бар деп турат. Sen bol. 79 менен 99 98 22, 557 09 70 09 номери. 320 миң кеми бар дейт. Базар кызуу бүгүн. А бул Лабо тууралуу маалымат берсек, 2012 жылы чыгарылыптыр. Объем 0.8, газ, механика, свежий перегон экен. 244 миң километр пробеги. Чыгарылган жылы 2012 жыл. 280 миң деп турат. 0779 менен 77 77 45 номерине байланышсаңыздар болот экен. Салонуна көрсөтө кетсек. Өтө жакшы абалдагы Лабо десек дагы болот экен. Урматтуу Ош Кубардын көрүүчүлөрү, биз жалпы грузовойлор тартабыз деп ойлодук эле. Мындай ээлери жок турганына байланыштуу лаболордун көбүнүн бааларын биле алган жокпуз. Ошондой эле мындай бүгүн жаңы кирип жатат автоунаалар. Ээлери жок болгондугуна байланыштуу грузовой автоунаалардын көпчүлүгүнүн бааларыны сиздерге бул чыгарылышта жеткире алган жокпуз. А бул базарда дагы мындай КАМАЗ турат экен. 2003 жылы чыгарылган, трехсторонний деп жазып коюптур. Варианттары жок дейт. Дөңгөлөктөрдүн абалы болсо жакшы экен, орто абалдагы автоунаа. 12 000 АКШ доллары же болбосо 840 миң сом экен. 0772 12 10 34 WhatsApp номери болсо 0777 10 00 25 номерине кайрылсаңыздар болот. Универсал КАМАЗ. Жанында турган манды дагы көрсөтө кетсек. Жүк, ман жүк унаасы 95-жылы чыгарылыптыр. Горный автоном дейт. 95, объем 7, 15-18 расход кылат экен. 10 миң АКШ доллары деп жазып коюптур. Ман издеп жаткан болсоңуздар, 0772 74 06 86 же астыда көрүп турган номерлерге чалып байланышсаңыздар болот. Евро 1 самосвал КАМАЗы 2002 жылы чыгарылган. Канча тонналык? 15? 15 тонналык. 800 дедиңизби? 800 миң сом кеми бар деп турат. 15 тонна 800 миң сом кеми бар дейт ушул самосвал КАМАЗга. Евро 1 үлгүсүндөгү КАМАЗ экен. 78 менен 70 00 26, 551 менен 70 00 26 номер менен байланышып көрүңүздөр, ушундай самосвал КАМАЗ издеп жаткан болсоңуздар. Ошондой эле бул жерде да самосвал КАМАЗ 2002 жылы чыгарылган, 8000 АКШ доллары деп жазып коюптур. 800 миң сом, кечиресиздер, 800 миң сом. 554 менен 95 52 25 номерине чалып байланышыңыздар. Самосвал, КамАЗ издегендер үчүн. Бул самосвал, КамАЗ жана эле келип токтоду учурда. 89-жылы чыгарылыптыр, объему 8. Аз тоннасы канча болор, ценасы канча, билип беришке аракет кылабыз. Баллондор жаңы экен мунун. 9500 АКШ доллары деп жазып коюшуптур. 9000 дейт баасыны. 15 тонналык самосвал экен. Машинада айып жок дейт. Только иштетиш керек экен. Эч кандай иши технический Май, сай, полный баары алмашкан. Майынан бери алмашкан КамАЗ дейт. Тормоз, колодка, полный порван. А бул жанына аша турган самосвал, КамАЗдын жылы болсо 2002-жылы чыгарылыптыр. 600 миң сом деп жазып коюптур. 557 менен 97 97 57 же болбосо 77 менен 71 19 97 номерине чалып байланышыңыздар. Урматтуу Ош кабарын көрүүчүлөрү, биздин мекендештер, учурда мындай өзүңүздөр көрүп тургандай, бүгүн 8 июнда базар ончо машина толо элек, жакшы кире элек. Комментарийлерди калтырыңыздар. Биз эртең базар күнкү боло турган базарда бааларын, сиздер жазган автоунаалардын бааларын билип беребиз. Саламатта калыңыздар.